Ассалому алейкум, урматтуу Дон Кабар YouTube каналынын катталуучулары, алыс жактан көрүп жаткан биздин мекендештер, саламатсыздарбы? 10-декабрь 2023-жыл, Бишкек шаар алдыда курс валюттарды көрүп алыңыздар. Каналда жаңы болсоңуздар, бизди колдоп, видеого лайк басып, каналга катталганды унутпаңыздар. Туугандар, түрдүрбөй көрүңүздөр. Азык түлүк, эттин баасы, ундун баасы жана ошондой эле бензиндин бааларын коюп коем, чогуу көрүңүздөр. Мына, баштайбыз анда. Каттала элек болсоңуз, каналга катталсаңыздар, ошондо өз убагында көрүп турасыздар биз киргизип бараткан видеолорду. Монистримде доллар 89,30, евро 95,80, рубль 97 тыйын. Рубль бир аз көтөрүлүп калыптыр. Бул жерде доллар 89,30, евро 95 сом 90 тыйын, рубль 0,968. Мынакей, ушундай. Күнгө жекшемби, туугандар, аба ырайы суук. Эс алуу күнгө карата анча мынча обменкалар, банктар иштебей. Иштеген обменкаларды көргөзүп беребиз. Союз ЛТД доллар 89,30, евро 95 сом 80 тыйын, рубль 0,969. Лидер акча алмаштыруу жайын көрөбүз, туугандар. Көпчүлүктөр сурайт ушул Лидер обменкасын. Доллар 89,30, евро 95 сом 80 тыйын, рубль 0,60, кечиресиздер, 0,969, дирхам 23 сом, лира 3 сом, сатуу 3 сом 30 тыйын. 400 сомдон уйдуку. Мына болсо 400. 400 сомдон. Могу буканыкы канча дедиңиз? 480ден сан. Буканыкы 480. Уйдун саны бар, чабылган, 430дан берем. Ушундай болот, 400 сомдон уйдуку, буканыкы 480 сом. Достор, эртең менен саат 8де келсеңиздер, ушул Ош базарда эт базар болот, таң атпай, оптом баада. Бул жерде уйдун эти 450 сомдон, мына, 450 сомдон экен. Азыр койдун этин билип беребиз, достор. Койдун эти канчадан болуп атат? Койдун эти, мынакей, 400 сомдон 450 сомго чейин деп атат эжебиз. Мынакей, бул жерде дагы койдун тушалары турат, 5000 сомдон жогору, бир туша 5000 сомдон жогору. Мынакей, 12 000 сомго чейин, 450 сомдон. Козунуку канча дедиңиз? Козунукун айтыңызчы. 5500 сом килограммы, 500 сомдон козунуку. Эң кымбат козунуку экен, туугандар. Бул жакта чучуктун бааларын билебиз, туугандар. Эже, чучуктун баасын айтып коюңузчу мага. 900 сомдон баары. Баары 900 сомдон килограммы, 450 сомдон тарта кар. Чучук канча, эже, чучук? Сиздики чучук? Баары менен бир бар. 900 сом, 900 сомдон экен. Мына, алдыга карап кетебиз дагы, достор. Ушундай болуп атат. Эже, чучуктун баасын айтып коюңузчу. 900 сомдон. Булар 450. 450 жылкыныкы, 550. Лучабы? Лучалар. Лучалар 550 сомдон. 550 сом. Чучук жок, чучук? Чучук 900 сом. Чучук 900 сомдон. Мояктагы уйдун эти, мынакей, 530дан, асты 550 сомдон экен. Ичинде 450 сомдон розничный баалар, 450 сомдон. Күрүчтүн бааларын көрө кетели. Лазер ташкентский 220, элита 150 сом. Ундун баалары 50 сомдон килограмм, высший сорт, первый сорт 40 сом. Өзгөн күрүч 220 сом, өзгөн учук 200 сом, достор. Пакистан 110 сом. Бул жерде ундун баалары: Дилнас биринчи сорт 2500 сом 50 килограммдык, Дасторкон биринчи сорт 1650 сом, Казакстан биринчи сорт 2500 сом. Достор, ушундай экен. Бул жерде Яшар экинчи сорт 1550 сом. Ундун баалары ушундай болот бүгүнкү күндө, 10-декабрь 2023-жыл. 1 литр май 120 сомдон, туугандар. Мынакей, 5 литр май 550 сомдон. Туугандар, 10-декабрга карата бензиндин бааларын биле кетели, туугандар. Бул жерде 95 71 сом 50 тыйын, 92 62 сом 90 тыйын, 80 59 сом 90 тыйын, солярка 70 сом 90 тыйын, газ 30 сом 40 тыйын. Бишкек шаары алмаштыруу жайы менен жыйынтыктайбыз. Доллар 89,30, евро 96 сом, рубль 0,969.